Ассалому алейкум, урматтуу көк бөрү күйөрмандары! Өзгөндүн Дөң Булак айылынан чыккан белгилүү көк бөрүчү Ниязовдор тууралуу билбегендер аз. Ошол бир туугандардын бири, Кыргызстанда эле эмес, коңшу өлкөлөрдө дагы сый урматка ээ, эл аралык даражадагы спорт чебери Байыш Ниязов тууралуу сөз кылабыз. Бул чыгарылышта Байыш Ниязовдун карьерасы тууралуу, көк бөрү оюнун эмнеге мындан ары ойнобой турганын жана иниси Кыяз Ниязов аны оюнда кантип сүзүп кеткени тууралуу айтып беребиз. Айтор, кызыктын баары алдыда, видеону аягына чейин көрүңүз. Байыш Ниязов быйыл 9-май турниринде эч бир командада ойногон жок. Муну менен ал карьерасын жыйынтыктаганын билдирди. Көк бөрүнү жыйыштырууга олуттуу деле себеп болгон жок, жөн гана ойногонду каалаган жокмун. Мындан ары командалык оюнду токтотуп, аламан улак чабайын деп эле чечтим. Эми кезекти жаштарга берели, деди Байыш. Ошондой эле ал ага аламан улак көбүрөөк жагарын кошумчалады. Анда эмнеге көп жылдар бою көк бөрүнү таштаган жоксуз деген суроого төмөнкүдөй жооп берди: Негизи командалык оюн дагы жагат. Чынында мен элге командалык оюн аркылуу таанылгам. Ушул даражага жетишиме командалык оюндун салымы чоң. Бирок эми командалык оюнда жаракат көбүрөөк болот. Аламанда деле жаракат болбой койбойт, баары Кудайдын буйругу менен. Аламанга коюлган байге көп болгону менен анысына деле анча кызыкпайм. Мага болгону күчтүү, мыкты аттарды минип, улак чапкан жагат. Карьерам дагы аламандан башталган. Жайлоодо чоңойгон муста, ал жакта тынымсыз аламан улак болор эле. Жетинчи, сегизинчи классымдан тартып эле аралашып ойноп жүрдүм. Анан Ош облусунун курама командасына эң жаш оюнчу болуп кошулгам. Көк бөрүдөгү карьерасы тууралуу төмөнкүлөргө токтолду: УГАИ деген команда бар эле. Анда Апачи деген ат минип, жекеме жекеде оюн көрсөтчүмүн. Ошол учурда элге көбүрөөк көрүнө алдым. Андан кийин мени Бөрүлү командасына чакырышты. Бөрүлү ал учурда чемпион болуп турган команда эле. Бөрүлүдө Япончик деген ат минип, жекеме жекеге чыкчумун. Анда дагы жакшы оюн көрсөтүп, элге кыйла таанылгам. Андан кийин Кожомкул, Рассвет командаларында ойнодум. Рассвет эң жактырган командам эле. Рассветтин жетекчиси Индусбек Бүкүмбаев тартипке өтө бекем болчу. Ал кишиден тазалык, жүрүм турум, тартип, айтор, жашоого керектүү көп нерсени үйрөндүк. Команданы абдан жакшы карачу. Азыр канча команда бар, бирок биринде дагы Рассветтегидей тартип жок го дейм. Оюндан кийин ат жабдыктарыңдын баарын тазалатчу, өтүктөрүбүздөн бери майлатчу. Андан кийин Достукка өттүм, көп жыл ойнодум. Акыркы командам Ала Тоо командасы болду. Бир туугандарыңыз дагы белгилүү улакчылар. Алар менен бир командада же аларга каршы ойногон учурларда сезимдер кандай болот? Бирге ойногонуң жакшы, каршылаш командада ойногон өтө жаман. Мен Бөрүлүдө ойноп жүргөндө Кыяз менен Манас Рассветте ойночу. Эсимде, бир ирет финалда беттешип калдык. Ошондо ушундай бир ыңгайсыз учур болгон: мен аларды ат менен урдуруп алам, алар мени урдуруп кетет. Бетимдеги так ошол беттештен калган, Кыяз уруп кеткен. Эми бул спортто бир тууганым менен каршы келип калдым деп ойнобой кое албайсың, командаңдын жеңиши үчүн ойнойсуң. Ал оюнда биздин команда чемпион болгонбуз. Ала Тоодо ойноп жүргөндө Достукка каршы оюн талаасына чыгып, Манас экөөбүз Кыязга каршы ойноп калдык. Кыяз Солдат деген атты минип чыгып, оюн башталганда эле мени уруп кетти. Бир нече секунд дем ала албай калдым. Аттын башы бөйрөккө катуу тийди, сүйлөй да албай калдым. Кыяз: «Сениби, шашпа, оюн бүтсүн, анан көрсөтөм», — дедим ичимден. Кыяз өтө боорукер, оюн бүтөөрү менен келип, сизди урдуруп алдым деп кечирим сураганы эсимде. Ата энебиз бизди, бир туугандарды, өтө жакын, жылуу мамиледе болууга тарбиялаган. Бир күн көрүшпөй, сүйлөшпөй калсак, сагынышып кетебиз. 5-6 жыл мурун эле сбордо жүргөндө Кыяз экөөбүз Манасты ортого алып жатып эркелетчүбүз. Баарыбызды улакка менден улуу Жаныш агам алып келген. Башынан эле бизди көзөмөлдөп, акылын айтып келет. Азыркы күнгө чейин: «Урушпа, ызы чуу чыгарба, сөгүнбө, күчүңдү улактан, оюндан көрсөт, бирок сени сөксө дагы сөз кайрыба», — деп бизди тартипке чакырып турат. Жаныш акем кийинчерээк улак чаппай калды. Баяман, Кыяз, Манас төртөөбүз ойноп келебиз. Байыш Ниязовго кандай баа бересиздер? Комментарийге ой пикир калтырганды унутпаңыз.